Өлкөдө жүрүп жаткан кырдаалга байланыштуу Ош шаарынын мэри Талайбек Сарбашев шаар аймагындагы Ош Ноокат жолундагы тосмого барды. Мында түрдүү себеп менен башка облустардан жана райондордон келген жарандардын көп экендиги байкалды. Кала башчысы жарандарга жер инде түшүндүрүү ишин жүргүздү. Эмне кыласыз, чыгып баар карагылачы. Кыргызстанда майрам болгондо жүрөсүңөр көчөдө. Карантин жагып кубадык, отурбайсыңар үйүңөр. Карачы, бүт бар, температурасы жок адамдар жүрөт, бири-бирине жуктуруп. Канча деген адам уже оорулар чыгып атат. Отургула да бири-бирине кайтып. Бүгүнкү күндө дагы элибиз туура мындай түшүнбөгөн адамдар көп болуп атат. Бири-бири менен мындай контактка барып, бири-бири менен дагы эле мына бир райондон экинчи районго барып, райондон шаарга келип, шаардан райондорго барып, мына элибиз дагы эле бири-бири менен карым катнашын үзбөй атышат да. Ошон үчүн биз бүгүндөн баштап мына өкмөтүбүз да талапты койду. Бардыгы жерде блокпосттор коюлуп атат. Биз мындай азык-түлүк ташыган грузовой машиналарды гана кое беребиз. Жеңил машиналар үчүн бардыгына мына шаарга киргизгенге мындай чек коебуз да. Мындайча айтканда башка шаарга, башка райондордон келген жарандар үчүн убактылуу биз киргизбегенге мындай талап коюп атабыз. Башка райондордон жана областтардан шаарга келип жаткан жарандар менен келишпестиктер жаралды. Талайбек Сарбашев алардан илдетти алдын алуу үчүн убактылуу шаарга келбей туруусун түшүндүрдү. Силер иштегендер ушундагысыга түшүнбөй көчөдө жүрсүңөр. Ишке чакырылды. Ишке барсаңар өкмөтүңөр да жаткылады, барып келип жүрбөгүлө да. Иштесең алай өкмөтүңдө жат. Мен дагы алайлык кылам, бирок Ошто иштеп, ошто жүрүп атам. Кетпей атам алай. Шаардыктарга кайрылат элем, шаардын конокторуна кайрылат элем. Туура түшүнүү менен кабыл алып, ар бириңиздер үйдөн чыкпай отуруп берсеңиздер, ушул коронавирус оорусу менен илдети менен күрөшкөнгө ушуга чоң жардамыңыздар болот эле. Бир убактылуу нерсе, булар бардыгы убактылуу. Талайбек Сарбашевдин буйругуна ылайык шаарга кире турчу 7 жерге санитардык карантиндик посттор орнотулду. Ал жакта санитардык кызматкерлер дезинфекция иштерин жүргүзүп, айдоочулардын дене табын өлчөп жатышат. Жергиликтүү тургундарга да зарылчылык болбосо үйдөн жана шаар чегине чыкпай туруу сунушталды. Бүгүнкү күндө Ош шаарына 7 пост коюлду. Негизи Ош шаарына Алай районунан келе турган жерден, ошондой эле Шаркай өкмөтүнөн келе турган жолдо Беш көпүрө деп коебуз. Анан кийин Карасу районунан келе турган жердеги жанагы темир жолдун жанына, ошондой эле Андыжан, Өзбекстан мамлекетинин Андыжан областынан келе турган жерге и Араван районунан Теке айылына коюлду. Араван районунан менен Ошко келе турган жер, ошондой эле эң негизги мына Ноокаттан келе турган Жапалак айылына посттор коюлду. Бир машинага 4.5 тонна суу батат. Ошого хлор аралаштырып Ош шаарынын көчөлөрүндө, центральный көчөлөрдө бүгүн толук кандуу дезинфекция кылып бүттүк. Бул дезинфекцияга Ош шаарынын жаранды коргоонун кызматтары жардам берди, ички иштер башкармалыгы жардам берди. Анан Ош водоканал суу ташып берип атты, Ош тазалык суу ташып берип атты. Ошо жаранды коргоонун кызматтары менен бүгүн Ош шаарын заландандырып бүттүк. Бүгүндөн баштап Ош шаарына өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Анын негизинде шаарга кирүүгө азык-түлүк ташыган каттамдарга гана уруксат берилет. Бул жаатта Ош шаарынын мэри укук коргоо жана күч органдарына кырдаалды тыкыр көзөмөлгө алуусун тапшырды. Кырдаалга байланыштуу түшүндүрүү иштери шаар тургундарына тынымсыз жүргүзүлүүдө. Бүгүнкү күндө шаар аймагында абал туруктуу, илдетке чалдыккандар жок. Абдумалик Базарбаев, Элеман Акбаев, жаңылыктар. Карантинде отурбайсыңар го, жаш балдарыңар да алып отур. Мен мына барды элди кыйнап туттуңорсуңар. Азыр өткөзбөй койсок эмне кыласың, каяка барып жатасың? Уялбайсыңар, жатпайсыңар үйүңөр. Эртеңден баштап чыгарбайсыңар. Не варо что? Я мланда шагравай, келсе өзүм келбейсиң, бардык кыйнап, кассада жыргап жүрөсүң. Отурула да үйүңөрдө, карантин болуп атпайбы? Не? Мынача каранча службаларды кыйнап атасыңар. Ошто. Киргизбей койсо эмне кыласыңар азыр кеттим.
Oturma da, turat şun bile de. Zırgap cüresin var ya. Oturmaysın abi, bir de oturmaysın abi. Karantin bolmasın, kayakta cüres derecinde var. Ne kılasın, çıkıp bağır, karaklaçı. Kırgızistan'da mayran bolgunda cüres var, koçada. Karantin cahı kılmadık, oturmaysın abi. Buna karaklaçı, büyük var, temperatür az çok adamda cüret, birbirine cüttürüp. Kanta denen adam şu, oğrular çıkıp atar, otur kılada. Birbirine kayıtlar. Bir tokta tokta. Kirin bir tokta tokta o zaman, bağır. Tokta tokta, bana Korkutak şuna. Ne işkelek, koçak ne işkelek hatta. Vardı, bir dakika girmiz beyiz şarkı, bugün eskirtti. Bugünden başta girmiz beyizsin ya. Ya beyiz, siz o şöz diye bir kutlu bizde. Bir umut yok bana. Hayır, kutlu olasın. Nokat'ta mı olamak? Nokat'ın hakimde var. Nokat'ın mı? Anı yok bu. Girmiz beyinle. Toktatamak, çıkaramak. Yok, takınlar. Yok. Kaç kaç antas? Kaç antas? Odra kaç? Ayda. Ya vardın ayda kettiyle kettin antas. Yol kim bilir dedi. Vardın. Şarlar çıkamayan kurtar çok mu? Yok yok yok. Kurat şimdi bu ne oldu? Vesel vesel. Papan aylı bu var, çatmaysın orada. Cep uyuyumdu çat. Cep papan aylı. Bu yüzden onda var çat işte işine var çat cep uyuyumdu çat. Da öpün burası dışı. Yürüt de ne var? Ana kim işte de papan uyuyorum desin. Ya kur boyda. Bu çiler işte kendileri şunda kızı var düşün be. Koça da ucuz sonu. İşke çatırdı da. İşke varsan var hükümetin orada çat kıladı. Varıp gelip yürüme güledi. Bu işte işim var hükümetin de çat. Ben daha alaylık kullanım yok. Boşta işte boşta yürü atalım. Detmeyi tam alalım. Ан кеттиге. А ошол бүгүнкү кырдаал боюнча айтсаңыз, анан элге кайрылуу жаатында дагы айтсаңыз болот. Мен өзүңүздөр көрүп болгондо, бүгүнкү күндө биздин Ош облусу, Ош шаары боюнча мына ушул оорулар катталып атат. Чындыкты айтыш керек, күндөн-күнгө саны дагы ичине өсүп атат да. Бирок биз көзөмөлдү күчөтүп атабыз. Мына буга чейин да күн мурунтан бери эскертип келгенбиз. Элибизге мына окуучуларга жогорку окуу жайда окуган студенттерге бардыгына каникул бергенбиз. Биз ойлогонбуз эл туура түшүнүү менен кабыл алып, үйүндө ар бир адам Кыргызстан жараны өзүн карантинге алып үйүндө отурат деп. Тилекке каршы мына көрүп атасыздар, бүгүнкү күндө дагы элибиз туура мындай түшүнбөгөн адамдар көп болуп атат. Бири бири менен мындай контактка барып, бири бири менен дагы мына бир райондон экинчи районго барып, райондон шаарга келип, шаардан райондорго барып, мына элибиз дагы бири менен карым катнашын үзбөй атышат да. Ошон үчүн биз бүгүндөн баштап мына өкмөтүбүз да талапты койду. Бардыгы жерде блокпосттор коюлуп атат. Биз мындай азык түлүк ташыган грузовой машиналарды гана кое беребиз. Жеңил машиналар үчүн бардыгына мына шаарга киргизгенге мындай чек коебуз да. Мындайча айтканда башка шаарга, башка райондордон келген жарандар үчүн убактылуу биз киргизбегенге мындай талап коюп атабыз. Ошон үчүн мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып жалпы шаардыктарга кайрылат элем, шаардын конокторуна кайрылат элем. Туура түшүнүү менен кабыл алып, ар бириңиздер үйдөн чыкпай отуруп берсеңиздер, ушул коронавирус оорусу менен, илдети менен күрөшкөнгө ушуга чоң жардамыңыздар болот эле. Бир убактылуу нерсе, булар бардыгы убактылуу. Ошон үчүн ушу биз койгон талаптарды туура түшүнүү менен колдоп берсеңиздер деп айтабыз. Мында бүгүндөн баштап туруп шаарга эч кандай мындай жеңил машиналарды, жөнөкөй жарандарды киргизбейбиз. Азыр мен сүйлөшүүлөр жүргүзүп атабыз. Ар бир областтарда, ар бир райондордун өздөрүндө ушундай блокпосттор коюлат. Өзүңөргө белгилүү болгондой, Ош шаарында бүгүн өзгөчө кырдаалдар кирди. Ош шаарынын жаранды коргоонун башчысы Талайбек Насырбековичтин буйругу чыкты. Биз бүгүнкү күндө биз Ош шаардык өзгөчө кырдаалдар министрлиги бүгүн тапшырмаларды аткарыптабыз. Биринчиден Ош шаарынын ичинде биздин пожарный машина менен дезинфекциялар бүгүн дезинфекцияладык. Эки күндөн бери дезинфекция кылып атабыз. Өзүңөр көрдүңөр, бизде 4 машина бар, пожарный машина.
Ya bir maşinaga 4.5 tonna su batat. Oşoga klor aralaştırıp o şaharının köçelerinde, sentralni köçelerdigi bugün toluk kandı zinpeksiya kılıp büttük. Bu zinpeksiyaga o şaharın jarandı korgonun kızmatları jardan berdi. İçki işler başkarmalığı jardan berdi. Anan Oş vada kanal su taşıp berip attı. Oş tazalık su taşıp berip attı. Oşo jarandı korgonun kızmatları menen bugün Oş şaharın